Алдына тайманбастан барышты, эл-жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Өткөн согуш кан майданда честь берип турат бүгүн баардык жерде эстелик. Гүл ордуна койдум ошол ырымды, аталарды, бабаларды эскерип. Жеңиш күнү. Биримдик, ынтымакта жашаган жай турмушта, бейкапар, бейкыжалат беришен бай турмушта. Чаң чачкан согуш үнү чаңырык чакыргандай, тынчтыктын күнү учуп түшүштү кай турмушка. Аттанып кетти ата, балдарын таштап коюп, коштошуп калды апа, көздөрүн жаштап коюп. Кадимки Нилдей болуп кандары аккан кезде, мокумдап чыкты кимдер согушту баштап коюп. Орундуу ишке ашпай, ой, максат, кыял калган, коштошуп түгөй менен кош бойлуу аял калган. Сүйгөнүн таштап коюп, сүйүктүү жигит кетип, тостопур калды үйдө тойго деп даярдалган. Жыргалда жашап, баары бутунан сыз өтпөгөн, бактылуу жазды көрүп, башынан күз өтпөгөн, жан алгыч келген кезде жарылган түзөт менен бойдоктор кетти канча, бетинен кыз өппөгөн. Алаамат согуш кезде асманга түтүн кылып, энелер олтурган жок ээн үйдө күлкү кылып. Эмсем деп сүт издеген эркесин үйгө таштап, оор ишти кылды алар оорунун жүгүн артып. Төрөлгөн кан сыяктуу төгүлгөн арман, ыза кайтпады канча улан ата эне маңдайына. Кырчындай өмүрлөрдүн кыйышып, тынчтык үчүн алып келген ушул күндө алмашып жандарына. Жазылып калды алар ырларда акындардын, көл болуп акты жаштар көзүнөн жакындардын. Ар жылы Жеңиш күнү аянтка чыгып алып, майрамдап турса керек рухтары баатырлардын. Ар жылы Жеңиш күнү аянтка чыгып алып, майрамдап турса керек рухтары баатырлардын. Автор Жолболду Султанбек уулу. Окуган Хамидилаева Нуриса.